Аял затын коргойлу. Эй, жигиттер, ташбоор зулум болбойлу, эң биринчи мамилени оңдойлу. Апа, эже, асыл жар да карындаш, ак дил менен аял затын коргойлу. Эй, жигиттер, кыргыз уулу саналган эссиз зөөкүр чыгып жатат араңдан. Пайда берген акыл насаат сөздөрү пайгамбарлар аял заттан жаралган. Кан кайнаткан кайсагымга бурулдук, капкараңгы доорго барып урундук. Оор кезде да таба билген оңой жол, олуялар кылган эмес зулумдук. Баардык элдер жаңылыктан көрүүдө, баш кесерлер аял канын төгүүдө, жырткычтардын колдорунан көптөгөн жылдыз маңдай кыз келиндер өлүүдө. Эй, жигиттер, ташбоор зулум болбойлу, эртеңки муун келечегин ойлойлу. Ата журтту коргогондой күч менен аял затты, энелерди коргойлу.